Ушул оюнчуларга Кудай ден соолук, өмүр берсин силерге. Ушу спорт деген бул ден соолуктун булагы. Ден соолукту чыңдап, ынтымакты бириктирип, бир муштумдай, бир муштумга түйүлүп, баарыбыз ынтымакта ойноп күлүп жүрө берели. Оюнуңар мындан да өөрчүлүп, жакшы оюнчулар чыгып, Кыргызстандын лигасында, даже не только Кыргызстандын, бул Россиянын эмелеринде ойногон деңгээлге жеттиле барыңар. Анан мына биздин Өзгөрүштүн жигиттери мынакей бүгүн той өткөзүп атат. Ушуларга Кудай ден соолук, өмүр берсин, иштерине ийгилик берсин. Аман болгула, бар болгула. Бөөдө кайгы, бөөдө кыштан сырткары болуп, баарыбыз жалпы аман эсен бололу баарыбыз. Амин. Жалпы волейбол оюнчулары, сиздердин бүгүнкү жеңишиңиздер менен куттуктайбыз. Биз ушунчалык кубанып отурабыз. Бул жерде эртеден бери болеть этип, жакшы оюн көргөздүңөр, рахмат. Уруш талашы жок, ынтымактуу. Ар дайым ушул ынтымагыңар өсө берсин. Ортоңордо ар дайым ушу достчулук болсун, ынтымак болсун, биримдик болсун. Кыргызстаныбыздын атын дүңгүрөтүп, ушинтип Москвада ушинтип оюн көргөзүп, бириңер менен бириңер достошуп, сыйлашып жүрөсүңөр. Кудай ушуга жеткизсин. Баарыбыз ынтымак бололу, ортобузда сый болсун ар дайым, жигиттер. Белеңер ар бириңерге ушул эмне десем, сүймөнчүлүктүү жакшы белектерден болсун. Рахмат. Эми эмеге кезек берели, сыйлуу эмелерге, орундарга. Үчүнчү орундан баштайлы. Бала чыкан сыйлайбыз баардыгыбыз. Экинчи орун Жетиген. Жетиген. 7000 сом. Кенен алсаңар. Кыйын болуп, бат бат бүтүрөлү деп атканыбыз биз. Бат шашпайбыз. Өтпө. Келгиле. Силерди да куттуктайбыз. Жакшы оюн кыласыңар. Келе бери. Жылда бери. Молодец, жигит. Өтсүңөр. Молодец. Эмкиде бир дала, бир дала. Молодец. Значит, негизи жакшы. Мынау бүгүн ачылды мынау. Биринчи орунга. Бардыгы жеңиш, жигиттер. Давай, алга, рахмат, жигиттер, жакшы оюн. Мына жигиттер. Экинчи жолу. Мына айырмасы жок, өз турабыз мына. Токтогул, Токтогул экинчиси. Тур айтты, тур айтты. Ким эле үчүнчү? Бул нерсеничи ыраазычылык билдирип коелу. Мына негизи кубокту Токтогул районунун ынтымагы үчүн Жетилген айыл жаштар ынтымагы баштаган. Бул негизи мына медалдан бери традиция болду да. Ушул нерсени ким бирди ала турган болсо, ушу традицияны бузбай, ынтымагыбыз бекем болсун да. Бул жерде болельщик катары, может, не то се то сүйлөп койгон болушубуз керек, может, ага, бирок силер көңүлүңөргө албашыңар керек. Бул топ тоголок да, баардыгыбыз бир муштумдай бир тууган болушубуз керек. Токтогул районунун жигиттери, мен силер менен сыймыктанам. Алга!